Бирок өзүңүздөргө маалым болгондой быйыл бизде 2 мектеп 206, 207 деп 2ге бөлүнгөн. Негизинен 206 мектепте Бишкек шаарындагы аэропорттон учуп келген бардык ажы башылар 206га. Бирок ошонун ичинен 19 ажы башы Оштон учуп келген, ошол 206га бөлүнүп калды. Калганы бардыгы 207 болуп эсептелет. Ажы башылардын өзүнүн тартиби бар. Рейс боюнча башында биринчи рейсте ким келди? Мисалы Тешебаев, Чолпонбай, анан Дилшатбек дагы ким болсо, ошол Чолпонбай биринчи көчө берет. Андан кийинки бир 5-6 автобус бир келгенде, ошол бир 5-6 ажы башы даяр турган болот. Ошолорду салып Арафатка күзөтөсүздөр. Арафатта башка тосуп алуучулар бар. Алар өзүнүн жайы менен төрдөн баштап толтуруп келе берет. Жолдо жүрүү эрежелерин бул жерде билесиздер. Машина айдаганда да, жөө жүргөндө да көрүп атасыздар. Бишкектегидей же башка жактагыдай жана пешеходдо токтобойт машиначы. Анан өтө ылдам жүрүшөт. Анан жөө өткөрмөк жерлер жок, тротуарлардагы жакшы эмес. Ошондуктан ажыларды айтыңыздар, транспорттон айрыкча Мина Арафатка көчкөндө биз Минага алып барып жайгаштыргандан кийин калган ажылар келип атканда барып жайгашып сумкасын таштаган ажылар көчөгө чыгып алат. Билесиздер, ал жерде автобустар тынбай айдайт, айдаганда дагы 80, 90, 100 ушу чатырдын арасында ошондой катуу айдайт. Көчүү эрежелерин билесиздер. Бизде көчмө штабтын мүчөлөрүнөн ар бир жатаканага бирден жоопту. Жана бирден студент жоопту. Мына ошол кишилер менен жыйын өткөрөсүздөр, ал кишилерге да айтылды. Анан ошол гостиницада 20 ажы башы болсоңуздар, кимиңиздер биринчи көчөсүздөр, кимиңиздер экинчи көчөсүздөр, кааласаңыздар сен биринчи, сен экинчиде бөлүп алыңыздар, кааласаңыздар чүчү кулакташтаңыздар. Мына ошондой кылып туруп көчүү тартибин өзүңүздөр көчмө штаб жана студент ошол жерде жооптуу студент менен иреттеп алыңыздар. Бул түшүнүктүү болду. Ошол гостиницада жашагандар өзүңүздөрчө бир группа түзүп, ошол өкүлдөрдү кошуп алсаңыздар, анан жыйын өткөрүп ошол жерде бөлүп аласыздар. 10 киши штабтан атайын бар билип келдик, кажерде союлат. Азыр бүт акчалар төлөнгөн. 6000 кишинин акчасы төлөнүп, койлор алынып, азыр даяр экен. Анан азыр 5 киши өкүл шайланды. Ошол өкүлдөр ошол курмандык союлган күнү биз сүйлөшүп атабыз. Не дегенде булардыкы 2 күн, 3 күндөн экен. Жанагы өзлөрүнүн тартиби менен, бирок биз аларга өзүбүздүн сунушту талапты айттык, бир күндө союу иретиндечи. Минада тамак боюнча көп сурап атасыздар. Кудай буйруса Минада тамак болот. Бул муассасага биздин төрагалар айтты эле, ошондо бир өзүбүздүн эле Өзбекстандык туугандардын ашканасын сүйлөшүптүр, жакшы тамактарын көрсөтүп, биринчи келгениңиздерде берип аттык го, түшкөндө эле бир плов берди го. Ошон тамактарды жасап беребиз деп кече дагы келип кетти. Анан Минада дагы суранышты, бул Минадан чыгып атканда, кирип атканда аппараттар коюп коюптур. Баягы азыр жасалма интеллект деген уже уруксат бербеди. Саудия көп жерде жасалма интеллект колдонуп атат да, адам эмес, баягы компьютердин интеллект менен. Ошо мунун ичинде чип салып койгон деп жакшылап карасаңыздар, чип бар экен, көрдүңүздөр да. Ушул чиптин ичинде ушул адам тууралуу маалымат бар да. Нар жактагы информация чогулта турган аппарат коюп койгон. Сиздин кайерден чыгып атасыз, кайерден кирип атканыңызды көрсөтүп турат да. Ошону эгер толук колдонобуз десе, эми 1-2-3 адам не болот же ажы башчылар чыга бербей жактан десе, эмеде дагы Жамаратта дагы аппарат турат. Кыргызстандан 2000 киши кириш керек эле, 2500 жүрсө сразу уже кызыл күйөт экен да. Ошондой бир система киргизип коюптур азыр. Быйыл уже алдын ала баштаптыр, уже катуу режимде эмес, бирок баштаптыр. Эгер чындап көп боло эле турган болсо, анда сөзсүз түрдө эле компьютер эле көрсөтүп коет да, мына жерде көп жүрөт, мына жерде бузулду деп. Ошон үчүн жаза келип калышы мүмкүн. Ажыларга ушул чипти дагы түшүндүрүңүздөр да. Чиптин ичинде бүт маалымат бар. Биздин келгенибиздин максаты да ошол. Силер менен чогуу ажыларга кызмат кылалы деген максат. Эми мыйзам, ар бир жердин өз мыйзамы бар. Кыргыз Республикасынын өз мыйзамдары бар. Сауд Арабиянын өз мыйзамдары бар. Силерден суранып кетүү ошол мыйзамдарды так сактайлы. Мыйзам алкагында мына силер ажылыкты уюштуруу муфтиятка жүктөлүп, муфтияттын алкагында силер иш алып барып атасыңар. Саудиянын өзүнүн мыйзам тартиптери бар. Ошо тартиптин негизинен мына уруксаттардан баштап баскан турган жана жөрөлгөлөрдүн баардыгын ишке ашырып атабыз. Эң негизи сураныч ошол тартиптен эмеден чыкпайлы. Силер ажы кылабыз деп келген жоксуздар. Силер ажыларга кызмат кылабыз деп келдиңиздер. Биз да ошондойбуз. Мына Кудай буйруса кыска убакыт, аз убакыт калды, 2-3 күндө. Мен Арафатка барганда ошону тактап өзүңүздөр ордуңуздарды, эң негизи ажылардын негизги максаты бизге ажыда эл болуш керек. Ошол максатта. Алар разы болсо, сиздер анан разы болсоңар, негизги максат. Ошого кызматыбызды кылайлы колубуздан келген, ошол жоопкерчиликти алып келгенбиз негизги биз.
айтылгандардын баарынын тең текке кетирбестен кандай кызмат болобу, суроолоруңуздар болобуна биз даярбыз күнү түнү. Эмне жардам керек болот, эмне суроолоруңар болот, бизге кайрылыңыздар. Ошол ийгиликтүү ажылыкты жылдан жылга жакшыртып алайлы. Мына бизде мамлекет тарабынан көзөмөлдөө президентибиз карап турат, администрация карап турат, биздин жетекчилер карап турат баары тең. Кийинки жылга мындан да жеңилдетүү маселелер карап турат. Курбанчылыктан шектенбегиле. Курбанчылык өзүбүз барып жүрөбүз, ошол жерде карап жанагынча доллар эмне базарда 150 экен деп ойлобогула. 192 ал биздин уже вариант эмес, төлөнгөн, коюп койгон. Бирок шарттар өтө жогору буюрса. Жада калса мына 5 киши алып барып күндүз кечке чейин карап бериле. Ошол жерде тургула, карагыла дейт да, ишенбесеңер. Айтып улам группа менен айтсаңар, ошондон бери кылсаңар болот деп алар ушуна шарт коюп берди. Чыгып кетип, өз алдынча бирден экиден жашырынып атып келгендер бар, оны болуп алып баргандар бар. Азыр эми мына чип болуп калды. Ушул маселени ажыларыңыздарга түшүндүрүп койсоңуздар. Анан алымдар кеңеши фатвасы бар бул жерде. Заманга жараша адам жанынын коопсуздугу пайда болгондугуна байланыштуу бул жерде Сауд Араб мамлекетиндагы, Кыргызстандын алымдарында фатвалары бар. Бул жерден адам күнөөкөрчүлүк тартпайт. Ушуну ажыларга түшүндүрсөңүздөр. Каныкпаган ажылар болсо, алып келиңиздер. Ажыл бизде алымдар кеңеши бар, башка сиздерге жардам берейин. Кыскасы тафвижди күтүп турасыздар, уктап да калбаңыздар. Анан кийин сааттар бар. Сааттар эми барганда графикти илип койгон, шеттен карап тура айтасыздар. Ошо тафвижге аракет кылып бериңиздер. Анан кечигип калбаңыздар ажы баштылар. Анан ортодон бир ажы баш калып кетет да, кийинки өтүп кетсе, кийинкиси келип туруп эштин астын талпа жасайт да. Ошондуктан ажы башчы минада уктабаш керек. Самолет башчылар жоопкерчилиги болгула. Өзүңөрдүн графиңер келгенде биринчини алдыга тизип коюп, экинчини наракка коюп туруш керек. Биринчи чыккандан кийин экинчиге аркасынан кетип турганга.